Кирип какшанып турган акындар, акын катары менин даң айтууга бүгүн акым бар. Кулак салалыс, жакындар, эл башкарган баатырлар, ар бириңер патриот, мекенин сүйгөн асылдар. Биз көппүз, мекен бир эле, мекенин сүйбөс ким эле? Биз кыргызбыз, түбүбүз бир ата жана бир эне. Өзүбүздүн катаны өзүбүз оңдоп албасак да, катылбайт капка шибеге. Э, жакшылар, жакшылар, элди багар башчылар, канаттууга кактырбай, камчылууга чаптырбай, калкын тегиз бакчулар, коомубуздун тартибин коргой турган сакчылар, кары жаш дебей камоону кайдан ойлоп таптыңар? Баракчасына жазды деп балдарды торго жаптыңар, кымындайды чоң көрүп, кыздарды торго жаптыңар. Ар кимдин постун аңдууга анча эмнеге машсыңар? Кемпир Абад деди деп кемпирге чуңкур кастыңар. Аң казсаң, тайыз каз деген кыргыздын сөзү так чыгар. Токтоткула, бол деме, жар болуп кетет астыңар. Эл менен бирге тактыңар, эл менен бирге бактыңар. Элдин багын ачсаңар, өз бактыңарды ачтыңар. Түбөлүк эч бир нерсе жок, мезгил бар бийлик тапшырар. Өмүрдүн өзү кыпкыскаң, эл бийлөө андан аз чыгар. Кемеңгер десек силерди, кемпирден коркуп жатсыңар. Баатыр деп жүрсөк силерди, балдардан коркуп жатсыңар. Кыйын деп жүрсөк силерди, кыздардан коркуп жатсыңар. Басташып жатса кыргыздар, бапештер көрсө каткырар. Тепкилешсе кыргыздар, тээжиктер угуп жактырар. Бириндешип тытышпай, бири бириң артың чукушпай, бир жеңден бир кол чыгарып, бир жакадан баш чыгар. Калк айтса, сынды мүлдө айтат, какшанып балким күн да айтат. Президент элдин уулу да, уулунан айтпай кимге айтат? Президентке бийликтин эл өзү берген түрдө айтат. Пейили түз адамдар күйдүрүп туруп чынды айтат. Кошоматчы бузуктар сүйдүрүп калптан миңди айтат. Күүлөнсө, күлүк тер берет, күлүккө камчы дем берет. Сын пикир менен камчылап, күлүгүн сүрөйт эл демек. Андыктан милдет эмеспи эл үчүн чуркап тердемек? Илгери бузуктун кирип тилине, нүзүптүн башын алдырган Шерали хан да бир кезде кылган иши үчүн кайгырган. Ачуу тийген күндүн да табы кайтат кечинде. Ай жылдыз бийлик жүргүзөт карарган асман бетинде. Жашоонун өзү бумеранг, ар кимдин болсун эсинде. Жакшы иштер далай жасалды, көрүп турбуз баарыбыз. Көрбөдүк десек аларды, калыстык болбой тааныбыз. А бирок 10 жакшы ишти жууп салар бир жолу кеткен жаңылыш. Падышалар ар дайым келечекти карашат, көрүш үчүн алыста бийиктикти самашат. Бийик турган ажого бийик вазир жанашат. Майдаланган падыша өз бийлигин таратат. Жаман болсо вазири, жакшы ажо жолдон адашат. Бийиктик, кеңдик айкөлдүк падышага жарашат. Айкөлдүк кылып коюңуз, кетпесин элге жаракат. Бийиктик кылып коюңуз, калбасын элде кара так. Баш жарылса таңылат, кол сынса кайра айыгат, ачылган этек жабылат, өчкөн от кайра жагылат. Эл көңүлү сынбасын, ал сынса кайдан табылат? Бириңди бириң каматпай, бириңди бириң сабашпай, тымызын жасап чогулуш, тытынып мандат талашпай, куугунтуктап каматып, кыргызды чачып таратпай, кулаалы таптап куш кылып, курама жыйып журт кылып, элди бириктиргиле Манаста.